Аялдын аялдык касиетин жогото турган үч нерсе. Эң биринчиси — аялдын ар дайым ачуулануусу. Эркек үйгө келсе дагы, турса дагы, чыкса дагы, ар дайым ачуусу келип тургандыгы. Экинчиси — аялдын добушун бийик кылып бакыргандыгы. Үйдө балдаргабы, күйөөсүнөбү ар дайым добушун бийик кылып бакыргандыгы дагы бул аялдын аялдык касиетин жоготуп, эркекти ошол аялдан кача турган кылат экен. Үчүнчүсү — эркектин ролун ойноп же болбосо эркектин жоопкерчилиги болгон нерселердин баардыгын аял тартып алгандыгы. Бул дагы эркекти үйдөн качыра турган нерселердин бири, аялдын аялдык касиетин жогото турган нерселердин бири. Эркектин чечим чыгара турган чечимдерине, кыла турган иштерине, эркектин ордунун баардыгын өзүнө тартып алган болсо, андай аялда аялдык касиеттик качып, ошол үйдөн эркек дагы тургусу келбей калат экен. Ошондуктан, урматтуу эже карындаштар, ушул үч нерсеге көңүл буруп коюңуздар. Ар дайым баарыбыз бактылуу болойлук.